бардыгында бар, бул койбойт. Алымдар кеңешинин мүчөсү Чубак Ажы Жалилов экинчи аял алгандыгын билдирип чыкты. Анда 30 жаштагы жесир келинге үйлөнгөнү айтылат. Мындалам шарыятта жол берген эрежени ишке ашырууга өзү үлгү болуп берерин да билдирген. Жесир калган 30-дагы келинге үйлөндүм, 30-дан өткөн. Мен айтам, кыздарды Кытайга жибербегиле, Түркияга жибербегиле, Россияга жибербегиле, ошолорду карагыла, баккыла деп өзүм осуятта айтам. Үйлөнгөнгө ниетим жок эле, бирок мен ушул өзүм элге үлгү болуп берейин. Эгер мен баштабасам, ким баштап берет? Бардыгы сөз боюнча калбасын. Жок эле дегенде мен дагы ошол бир ошол өзүбүздүн кыргыздын кызын карап, баг ошонун курсагын тойгузуп, элге үлгү болуп берейин деп үйлөндүм. Билдирүү коомчулукка тараган соң талкууну жаратты. Эки тараптуу кайшы пикирлер айтылып, айрымдары көп аялдуулук мыйзамга каршы келерин дагы эскертишет. Ал эми экинчи тарап Чубак Ажынын кадамдарын туура деп баалашууда. Эми Чубак Ажы алыптыр, эми бардыгыбыз алабыз деген азыркы күндө Кыргызстанда бир ушундай суроо туулуп, уже элдер дагы мындайча айтканда уже баягындай бир аракеттерди көрүп аткандыр же ушундай бир кызыктар болуп аткандыр. Эми бул жерде адилеттүүлүк кылуу негизги максат. Эми Чубак Ажы андай деңгээлде ушундай чоң деңгээлдеги адам, ал адилеттүүлүк кылганга толук мүмкүнчүлүгү бар адам. Эми биз аны көрүп туруп эле Чубак Ажы алды, эми биз дагы алышыбыз керек деген нерседен алыс болушубуз керек. Себеби бул экинчини алып, үчүнчүнү алып, төртүнчүнү алууга шарыят жолунда ушундай бир шарттарды койгон. Ал шарттарды ар бир адам кылыштын колунан келбейт. Эки Смуфтийдин билдирүүсү социалдык тармактарда дагы талкууну жаратты. Пикирлердин чыңалуусун алып келди. Омей ушул жашка келгенде аял албай койсо болмок экен дейт бирөө. Бул жапжаш да тиги Бакир уулуна караганда. Мыйзамга да ушул эки аял алууга уруксат берүү керек. Андан башка толтура кылмыш бар. Ооба, сөзсүз жоопкерчиликке тартыш керек. Бул жерде бир эмес, эки адамдын укугун, кадыр баркын тебелеп жатат. Биринчи аялым картайдың деп. Апе, Чубак Ажыны көрө калдыңарбы? Мыйзам баарына бирдей. Анда тиги 120 депутаттар, чиновниктер, бизнесмендердин баарынан айрылабыз го. Кой айланайындар, тынч болгула, жабылуу аяк жабылуу бойдон калсын. Кыргыз Республикасынын Конституциясы көп аялдуулукка тыюу салат кылмыш жаза кодексинин 153 беренесинде эки жаандан көп аял алганда, башкача айтканда жалпы чарба жүргүзүп эки жаандан көп аял менен чогуу жашагандар 2 жылга чейин мөөнөткө эркинен ажыратылат деп жазылган. Бирок анда да тапкеси айтылган эмес. Анткени жоопко тартса дагы, жоопкерчиликтен алып салса дагы болот экен. Эки негизде толкование кылса болот. 153 статья менен иш козгойт деп караганда, ал жерде эки жагдай бар. Биринчисинде эки аял алуу, эки аял фактически бул мыйзамдын талаптарында көрсөтүлгөндөй, бул нике көйлөгүн алгандан кийин бул эки аял алууга эстелип калат. Ошол эле мезгилде экинчи жагынан да толкование кылса болот. Ал жерде көрсөтүлүп турат, эки аял менен чогуу жашоо деп дагы көрсөтүлүп салат. Бул жактан алып барганда мыйзамдын башта айтканда законный лазейка деп болот. Мыйзамдын лазейкасы ушул жерде калып кеткен да. Кандай негизде болсо дагы иш козголсо же козгой койсо дагы боло турганга жатат. Ички иштер министрлиги кылмыш ишин козгой албай тургандыгын билдирет. Анткени эки Смуфтийдин мыйзамдуу жубайы арыз менен кайрылганда гана чара көрүлөрү маалыматта айтылат. Бул арада укук коргоочу Азиза Абдырасулова мыйзамга каршы аракет кылды деген негиз менен жоопко тартуу жагын демилгелеп чыкты. Бул закондо бизге өкмөт тарабынан ушундай кирген деп эле токтотуш керек деген нерседен алысмын. Себеби бизге Алла Таала ушундай бир шарыятыбызда бир ушундай жол койгондон кийин бул жол туура эмес дегенге айтканда мен алысмын. Чубак Ажы Жалилов Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгын 2010-2013 жылдары жетектеп турган, дин эрежелери боюнча коомчулукка насааттарын айтып келет. Укук коргоочулар менен жарандык талкууларга азырынча өз пикирин билдире элек. Эске сала кетсек, дин алымына чейин бир канча кыргызстандыктар эки жаандан көп аял менен жашашат. Белгилүү саясатчылар аттуу баштуулар дагы. Аларды сотко берүү жагы буга чейин көтөрүлгөн эмес. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ош шаары.